Президент Садыр Жапаров Сүйүнбек Касманбетовтун мамлекеттик катчылыкка дайындалышы боюнча пикирин социалдык тармактагы баракчасы аркылуу билдирди. Анда Касманбетов 30 жыл ичинде өлкөбүздө кандай саясий бурулуштар болбосун, олку-солку учурларда да мамлекеттик жоопту кызматтарды аркалап келген белгилүү адам экени, кризис менеджер катары өзүн көрсөтүп, ошол учурда саясий оюндардан оолак болуп таза иштегени келгени белгиленген. Сүйүнбек Касманбетов Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу өкмөт менен президенттин аппаратын бирдиктүү түзүм катары калыптандырууга салым кошуп, кыска убакытта анын ишин жолго кое алды. Өткөн жылы эң оор мезгилде президент аппаратынын жетекчилигине дайындалган учурда аны бардык саясий топтор колдоого алды. Тагылган милдеттерин жөндөп, алып кетерине толук ишеничте. Анын жетекчилигинде аппараттын иши өз натыйжасын берди. Жалпыга маалым болгондой Сүйүнбек Касманбетов Залкар Манасчы, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Сапарбек Касманбетовдун татыктуу уулу. Ал атасынын жолун, өнөрүн улаган адам, маданият, идеология тармагын жакшы түшүнөт. Бул киши кыргыздын нарк насилинен, кадас салтынан жакшы кабардар. Сүйүнбек Касманбетов таза, эмгекчил, ишин мыкты билген мамлекетчил адам. Жогоруда айткандардын негизинде Сүйүнбек Касманбетовду Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы кызматына дайындоо чечимин кабыл алдым. Ал эми буга чейин мамлекеттик катчы кызматына аркылап келген Чолпонбек Абыкеев 11 жылдан бери иштебей келген мамлекеттик институттун ишин жандантууга белсене киришип, жол-жоолорун иштеп чыгууга салымын кошту. Ал кишиге да ыраазычылыгымды билдирем. Сүйүнбек Касманбетов мамлекеттик катчылыкка дайындалгандан кийин алдыдагы парламенттик шайлоолорго байланыштуу элге кайрылуу жасады. Элди тажаткан, коомду ириткен саясатчылардан арылып, иллюстрация кылуу керек деген талап көптөн бери айтылып келет. Эң туура, бул мүдөөнү баарыбыз колдойбуз. 15 жылдан бери иллюстрацияны ишке ашырабыз деп какшап келе жатабыз. Бирок ишке ашпай жаткан. Эми мына ишке ашыруу процесси башталды. Президент тарыхыбызда биринчи жолу иллюстрацияны жүзөгө ашыруу үчүн элге шарт түзүп берди. 36 депутат түздөн түз аймактардан шайланып келет. Өзүңөрдүн ишенген өкүлүңөрдү шайлап аласыңар. Бирөө жарым кысым көрсөтүп, баланчаны шайлайсың деп кыйнай албайт. Мамлекеттик кызматкерлер тиги же бул талапкердин пайдасына иштебейт. Иштесе жоопкерчиликке тартылып жазасын алат. 54 депутат партиялык тизме менен шайланат. Мурдагыдай тизме башына төбөсү көрүнгөн акчалуу саясатчы туруп алып партиясын өткөрүп, артынан 20-30 элге жакпаган депутаттарды ээрчитип келмей жок. Эми мындан ары партияга добуш берип, анын ичиндеги өзүңөргө жаккан талапкерге дагы добуш бересиңер. Добуш албаган талапкер өтпөйт. Мына силер жасай турган иллюстрация, урматтуу замандаштар.